Урматтуу мекендештер, кесиптештер жана студенттер, билим берүүнүн дүйнөлүк тенденцияларынан четте калбай, Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети окутуунун инновациялык ыкмаларын улуттук баалуулуктар менен айкалыштырып, улуттун оңгу жолун кийинки муундарга татыктуу таанытууда. Бүгүнкү күндө университеттин ишмердигинин натыйжалуулугу эмгек рыногунун, илимий техникалык прогресстин, дүйнөлүк билим берүү тенденцияларынын талаптарына шайкеш адистерди даярдоо менен бирге илимди, инновацияларды кесиптик даярдоого интеграциялоо болуп саналат. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин сапаттык көрсөткүчүн жогорулатуу жана ата мекендик жана 100дөн ашуун чет элдик алдыңкы окуу жайлар менен кызматташуу аркылуу трансформацияланууда. Университет кош дипломдуу программаларды ишке ашырып, педагогикалык инновациялар боюнча эл аралык окутуу курстарын өткөрүп, университетти санариптештирүү, билим берүү программаларын эл аралык аккредитациялоо боюнча иштери системалуу түрдө ишке ашырылууда. Мындан сырткары, жумуш ордунда окутуу жана индивидуалдык траектория менен окутуу боюнча жоболор иштелип чыгып, апробациядан өтүүдө. Профессордук окутуучулар курамынын кесиптик деңгээлин жогорулатуу максатында ыраттуу методикалык семинарлар жана тренингдер өткөрүлүүдө жана кесиптик баалоо, жаш окутуучулар үчүн насаатчылык системасы ишке киргизилип, окутуучулардын квалификациясын жогорулатуу курстары уюштурулуп жана чет өлкөдөн билимин жогорулатуу, тажрыйба алмашуу иштери байма бай жүргүзүлүүдө. Университет билим берүү, илим жана инновацияларды интеграциялоо аркылуу глобалдашуу шартында туруктуу өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясын ишке ашыруу менен заманбап формациядагы адистерди, лидерлерди даярдап, илим изилдөө иштерин системалуу өнүктүрүүдө, ата мекендик жана дүйнөлүк рейтингдерде татыктуу орун ээлеп, санариптик трансформациялоону ийгиликтүү ишке ашырууга жетишкендиги өлкөнүн туруктуу өнүгүшүнө жана бекемделишине салым кошууда. 2025-2026 окуу жылы Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети үчүн ийгиликтүү жана жемиштүү жылдардан болду. 2025 жылдын 10-октябрында Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин 80 жылдыгы эл аралык деңгээлде салтанаттуу белгиленип, окуу жайыбыз илимий педагогикалык ишмердүүлүгүнүн отчетун берди жана келечек пландарын дагы бир жолу аныктап алды. Кыргыз Республикасынын президентинин азыркы кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөгөн аталар улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик оңгу жолу жөнүндө жарлыктарын ишке ашыруу максатында Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин негизделгенинин 80 жылдыгын утурлай, коомдук жана саясий ишмер Ишеналы Арабаевдин эмгектери менен ишмердигине арналган жети томдук, ошондой эле «Оңгу жол: улуттук башаттан дүйнөлүк бийиктикке» китептери жарык көрүп жана бул фундаменталдуу эмгектер мамлекеттик тилди өнүктүрүү, Арабаев таануу борбору жана университеттин окумуштуулары тарабынан даярдалды. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетиндеги жасалып жаткан алгылыктуу иштер университеттин жогорку квалификациялуу, бийик интеллектуалдуу жана ынтымактуу коллективи тарабынан мындан ары да улантылып, баардык аракеттер сапаттуу билим берүүгө, заман талабына ылайык атаандаштыкка туруктуу кадрларды даярдоого жумшала бермекчи. Урматтуу мекендештер, кесиптештер жана студенттер, 2026 жыл өлкөбүз үчүн, элибиз үчүн тынчтыктын, биримдиктин, жаратмандыктын жана өнүгүүнүн жылы болуусуна тилектешмин. Жаңы жылыңыздар кут болсун!